Ооба. Баарыбыз ызыңдаган менен бул нерсе чечилбейт. Мына бул жерде жигиттер отурат, полностью тактап келген. Ушул боюнча, мынакей, сизди атайын күттүк. Мындай да, байке. Сизге бир нерсени айтайлы, байке. Бир эле суроо. Сиз ушул кызматка келгенде эмне максат менен келдиңиз? Ошол эле суроого жооп бериңизчи. Ушул кызматка келгенде эмне кызмат, эмне ой менен келдиңиз? Сен биринчиден, сен кимсиң, айтчы. Мен дыйканмын. Туруп тур. Дыйканмын. Мен просто, мен ошол нерсени, бир эле нерсени требовать этпейм. Урушпаңыз сиз антип. Сиз урушпаңыз, байке. Сиз кекетпеңиз биринчиденчи. Биринчиден мени кекетпегиле. Сизди кекеткен мындай айтып атабыз. Биз сурап атабыз. Эриңер барбы, чыкпа, сүйлөшөт. Любой менен сүйлөшөт. Кандайча, байке? Токтоп туруңуз, токтоп туруңуз. Токтот, эй! Токтоп туруңуз. Токтоп туруңуз. Отуруп тур. Токтоп туруңуз. Сиз отурбайсыз, отпайсыз. Отур. Отурбаңыз сиз антип. Чыгам деди, чыкты. Угайлы. Мындай, алар мындай. Сен мен Түштөгөндөн кийин түшпөйсүңөр, туурабы? Келип түшүп, келип турсуңар, чогуула мен чыгып сүйлөшөбүз, туурабы? Суу жетпей атканын билем. Мурдагын бурушуп атып, ошол токойдон 10 куб суу коштурдук. Анан эми силерге суу жетпей аткан себеби, мен билгенден, илгерки Восточный канал деген бар биздин айылда. Мен Красный Востоктон, билесиңер, э? Билесиңерби? Ооба. Восточкада балдар чөгүп кетчү. Канал терең болчу да. Азыр ошол жерде киши, жөө киши басып кетсе, тизесинен келет. Канал канчалыктан бери тазаланбай атты. Туурабы? Мен кечээ келдим. Билесиңер. 25 жылдан бери эмне болуп атканын. Анча мен жооп бере албайм дедим. 25 жылдан бери канал тазаланбай атса, тазала, тазала деп атабыз, тазаланбайт. Анан эми тазалатыш керек. Анан мен силерге чоң суу жиберсе, суу батпай калып атат деп атат каналга. Жок, ошо канал баттымча эмес. Анан кийин сууну беребиз. Биз эмне мен эмне губернатор болгон жыргаганы кел дейсиң бул жерде. Ооба. Мен иштеп бер дешти. Мен мындан чоң кызматтарда иштеген билесиң. Ар дайым калыс түз эл үчүн иштеп келатам. Мына мен 30 премьер болуп иштептим Кыргызстанда. Биз өзүбүзчө мамлекет болгондон ошонун 27си менен иштеп жүрдүм менчи. Менин кыялым менен менимче Акаевди да камаган, Бакиевди да камаган, Атамбаев досумду да камаган. Эгерде ишим таза эмес, куйругумда бирдеме болсочу, мен баарына түз айтып, оюмду түз айтып келатам. Баарыңар билесиңер. Мени коркута албайсыңар. Мен Рысбекти атам деп коркутканда да аны жибериш жерине жиберип койгом да. Мен менен адамча сүйлөшкүлө. Адамча сүйлөшкүлө. Мен эми баарыбыз бир айылдын балдарыбыз мына.